Жалкоо болуп баратам, колумдан телефон түшпөй калды. Түнү бир убакка чейин чукулайм. Чай ичкенде, дааратканага киргенде ала кирем. Балдарыма сөзүм өтпөй калды, алар дагы телефондон бошошпойт. Соткалап, соткада көп отурбагыла десем, өзүңүзчү дешет. Ушул оорудан кантип кутулам дейт. Бул азыркы учурдун актуальный проблемалардын бири. Элдин баары телефон кармап калды, интернет арзан, ачсаң ааламда жүрө бересиң, каалаган жака кирип кете бересиң. Бул тууралуу бул үммөттүн башчылары, аалымдары, алдыңкылары, такыбалар эмне деген? Мин Кудай Тааламдын сизден болгон өч алуусу: убакытты текке кетирип атсаңыз, бул сизден өч алып атат деп билиңиз дейт. Бир жолу таң жарат бул дүйнөдө, башка кайтып келбейт ал күн. Ошол күндү мен туура иштер менен, пайдалуу иш менен же сооптуу иш менен кетирейин деп аракет кылаармын дейт имам.